Котельныйдан чыгарсак болот да. Ооба. Котельныйдин жанынан Нирванага жолуна чыкса болот. Магазин. Ушу азыр бул түз Бекбалаевага чыгат, э? Бекбалаевага чыгат. Хорошо, жеке, мен түшүндүм. Бир сыйра карагыла эми, Азаматкан. Анан Өзү. Жана кирип келаткандагы баягы бассейн болуп калган жерди айттым эле го жазда сизге, көлчүк. Ошону дагы эле жатат. Ошо боюнча баягы кафелер кыймылдаган жок. «Достор» кафеси кайра сонун болуп стройка кылып алды. А кирген азыр жакында келсеңиз, биз бассейн болот ошол жерде. Кирип келаткан жолуңуз. Ошолор чечип бериңиздерчи. Так, эме, жеке, ошол жерди бир сыйра карайлычы, макулбу? Таптык деди, баягы арыкты жаап койгон экен, таптык деди. Кичине чукулган боюнча жатат. Кетип атканда карасаңыз, ошол жерге чыга беришти. Эмеге, жекеге, УДга эметип, тапшырма бердим мен, көзөмөлдөп турчу, макулбу? Айда кеткенде интернетке жазсам. Карачы, могуну, ушулардычы, могу строительный компанияга айтсаң эле, оңдоп берет ушулардычы. Сен оңдоштун ордуна чөнтөккө саласыңар да. Монун акыбалын карачы. Могу замыр сразу эле капитальный дейт. Бул өзү сонун турат, только кичине эле фасаддарын оңдоп, мына кашаларын тосуп коюш керек болду. Так, могу территориячы эменики, домдук экен, а? Я. Домдуку 3 эле метр экен. Сен ачтып даярданып турбайсыңбы? Иштер жакшыбы? Ден соолук жакшыбы? Бала чака тынчпы? Иштер жакшыбы? Ай. Так. Бул эки блок А менен Б. Проект боюнча мунун астына подземный парковкага кирген заезд бар ар жагы. Азыр ушул бул заездди жаап, үстүнө дагы бир блок курабыз деп. Жок. Биз Жок. басып өткөн жер муниципальный жер. Биз жүргөн турган жер муниципальный жер. Ар жерден бери жагы муниципальный. Мына жагы? Нар жагы частный. Частный алып кеткен Т-образный формада. Так. Бул жер Golden House'пы? Так, значит, эме, УМС. Сиз бир, так, архитектор эки, кадастр үч, юрист төрт. Төртөөңүздөр, мэр, могул жер стадион болгон деп атат. Стадион болгон боло турган болсо, сотко бергиле. Сотко бергиле, мага даярдаган документтерин, түшүндүңөрбү? Эгер биздин жер болсо, стадионду эме болбош керек эле да, приватизация болбош керек, соц объекти. Түшүндүңөр, э? Бул биринчи тапшырма. Так, бүгүн обедке чейин бүт тактап бересиңер. Так, бул бир. Экинчи, кайсы жерге чейин биздин жер? Примерно ушул жерге чейин ушул. Так, ушул жерге чейинби? Так, эме, Орунбек кайда жүрөт? Орунбек, могу заборун алып, бияка жылдырсын, биздин эмени ачып койсун, түшүндүңбү? Так, биздин жерди ачып койсун, тетияктан баштап, полный астындагы, могу жерде канча квадрат чыгат? 400 квадрат чыгабы? 400 квадрат канча деме колдонушуп атат? Колдонгон убактысын төлөтүш керек. 3 жыл болуп калдыбы? Так, силер тактагыла дагы, Замирбек Павлович, түшүндүңүзбү? Биз уктап атасың го сен дагы эле. Думкадасың го, бирөө жарым бар бекен? Эсептеп атам канча. Думкадасың го сен. Так, могул жерди эсептеп чыгып, 3 жылдык арендасын мойнуна салып алат, төлөсүн. Түшүндүңөрбү? Все. Так, мага, так, сегодня в течение дня доложите. Түшүндүңөр, э? Неме, Хамбейке, жазып ал дагы, мага доложить этесиңер. Дагы бир жолу кайталап коеюн. Так, шаар куруу, эме ким, Замирбай, сиз, полный сиздин отдел, Дастан, Азамат, Адилет, юрист, баарыңар чогуу могунун немесин карап чыккыла, биринчи документтерин. Эгер стадион боло турган болсо, анда биздин жер экен. Кайсы себептен, эмне үчүн приватизация болуп кетти, эмне үчүн прихватизация болуп кетти, баарын тактагыла дагы, кайтып мамлекетке, мэрия кайтарып алышыбыз керек. Түшүндүңөрбү? Жерди калтырсын дагы, строениясын бузуп алып кете берсин. Бул биринчи тапшырма. Экинчи тапшырма, могул жерде 400 квадрат, могу заборун бияка бүгүн жылдыртасыз, бүгүн кечке чейин жылдырдып, мага кечинде доложить этесиз. Видео отчет таштайт, түшүндүңүзбү? Мына тапшырма аткарылды деп. И УМС, могул жерде канча квадрат болсо санап, мойнуна салгыла, төлөп берсин. Макулбу? Все. Салам алейкум. Ажеке, кандай, жакшыбы, иште жакшыбы? Так, эме кана Көкөчөров. Так, моунда тактагыла. Түшүндүңөр, э? Мына акыбалды кара. Кара мына акыбалды мына. Моңгосу уктап атат. «Жизнь малина» дейт. Кол жетпей атат да, булар эми орусчан порусчан адамдар экен көпчүлүгү. Так, Дөөлөт аба, могул жерди порядок наводить эткиле, түшүндүңүзбү? Мен билем, колуңуз жетпей атат бул жерде. Ооба. Колуңуз жетпей атат. Так, сизге 15 октябрга чейин срок. Бир айда бул жерди жанагы ЮР 1де жасадыңыз го, ошондой кылып ремонт жасайсыз. Таптаза кылып, жууп, тазалап, арчып, терезелерин эметип, которуп, могу бактардагы формовка кылып, эгип, так, могунун ичиге кирип чыктым. Вообще бардак экен. Сиз өмүрү кире элек болсоңуз керек бул жака. Мен эле иштегем. Я. Иштегем. Мен кирип эле специально кылыш керек. Так, эми азыр моундай болуп атат, Дөөлөт аба. Көрдүңүзбү? Могу строение, могу бир блок биздин территорияда турат. Мынау сиздин территорияңыз болгон. Мурдачы мен балдарга тапшырманы бердим азыр. Балдарга тапшырма бердим. Кадастр, архитектор, юрист, шаар куруу, УМС баардыгы во главе Замирбек Баевичем. Моган тактайт. Эгер мынау биздин жер боло турган болсо, кайтарып алабыз бизге. Түшүндүңүзбү? Кайтарып алып, жерди бошотуп койсун дагы, строительство алып кете берсин. Макулбу? Документтерин карап чыккыла. Анан Дөөлөт аба, бул мындай да, эми сиз жаңы жетекчисиз. Сиз жаңы жетекчисиз. Булар мурдачы мынабу мазут менен бул просто кыйыныраак оокат да, азап. Булдан качып эле электрикке өтүп алганда токкочу автомат көтөрүп коет, болду, иштейт. Ошон үчүн могуларды кайтып газа мазутту возобновить этиш керек. Либо могулардын баарын алып туруп, башка жаңы современный котелдорду алып келип коюш керек. Бул болбойт эми танка. Ай, танкабы, пушкабы, билбейм. Бул өзү уже бүткөн демонтаж. Ооба. Кытайлар курабыз деп атпайбы, ошондой көп электр энергия кошо вырабатывать этебиз деген нерселер болгон. Мына көрдүңүзбү? Место бар экен, эме бар экен. Караңызчы, канча эл сурап атат теплонучу. Бизде возможность бар экен. Ушулар менен сүйлөшүп курсак деле болот да. Мына караң, полный бардак, караң. Сиз өмүрү келбесеңиз керек бул жергечи. Караң. Могун караң. Иштерин. Полный, карачы. Карачы, канча могунун ичине да кирип чыкты. Кара, полный бардак. Ушулардын баары порядок наводить этиңиз, түшүндүңүзбү? Порядок наводить этип, могу эмеси жакшы экен. Ушуну эле оңдосок болот экен да. Сизде общий канча от казан бар? Мына бош иштете албай койгон. Өтө эле кымбатка турган. Ал акча болгон да. Булар баары списать этилгенби? Жок, ошол жерде турат. Я. Эски жерде турат да. Азыр комиссия түзүп туруп, болсо УМСке өткөрүп туруп, списание кылайлы буларды. Списание кылып туруп, булардын баары могу темир тезекке сатып туруп, ордуна жаңы современный котелдорду алып келиш керек да. Кытайлар менен бир тергөөлөр жүргүзбөдү. Я. Кана көмүрүңүздү көрсөтпөдүңүз го? Я. Кана көмүр котел? Аччы. Эч канча тепло бербейт экенсиңер да. Электрический план эки котел курулуп калган азыр бул жерге. Мындай иштеген эмес. Нөл экен дейиш, э? Жок, бул иштебейт да. А, Иштебейт бул дагы. Бул да иштебейт. Тансу, а, бул Тансу деген котелдер давно иштен чыккан, келе эле иштете албай коюшкан. Кыргызстанда жасалган. Тансу деген. Мурдагы жылы иштеп, Я. Иштебейт. Почти иштебейт. Электрический гана. Свалкага чейин айланып кеткен да. Бул жерде мусор Ай. Кандай кылабыз эми муну? Азыр сиз бул жерде ушул от казандан канча эмеге бересиз? Почти бербейт экенсиз да. Электрический бир 12, 14 үйгө берет, детсадка берет. Ошол үйлөргө берет, 12, 14 үйгө. Мощность жетпейт. 0,4 киловатт дагы бар. Азыр частныйларды кыркып таштадык. Жок, бизде как раз мощностьту увеличить этсе болот экен да. Болот. Кандай кылабыз, Сомбек Калматович? Азыр ылдый жакта бирөө Кытайлар бар. чакырайлы, ошолор ушул жерге мини ТЭЦ кылып, көмүр менен иштетели деп атат да. Кара, азыр могу окшогон курулуштар берсе болот да. Туурабы? Ушулар менен сүйлөшүп туруп, жаңы от казандарды алып келип коюш керек. Азыр эмичи светтен качыш керек, бул свет болбойт. Эгер свет болбосо, кандай кылабыз? Башка бул иштебейт бери жагы. Канча жыл болду бул? Жок, мен түшүндүм. Мен свет жок болсо, Көмүр кандай да башка кыласың? бир эле Көмүрүң көмүр. иштебейт экен го. Иштебейт көмүр дагы кетет. Кандай кылабыз анда? Бул эл суукта калабы? Быйыл кыш оор болот деп атат. Светти өчүрүп койсо, ограничение болсо, кандай болот? Мына трубалардын баардыгы разморозится, кандай болот? 2 саат эртең менен, 2 саат кечинде ошондой болот. А элчи ал сага эми бул эме эмес да, элдин иши сууп өлөт го, кандай болот? Шаардын баардык микрорайондор ушундай да, электрический да. Кандай кылабыз эми? Жылда час пикте өчүрүшөт. Час пикте өчүрөт. Жылда өчүрөт, анан калган Баардык жагын өчүрүп, котельныйга берет да. Котельный берет. Элдин светін өчүрөт да, котельный берет. Ошентип чыгабыз да жылда. Туура айтасыз, электричествого качыш керек бир. Электричество качыш керек уже. Эртең электричество болбой калышы мүмкүн. Газомазут кылыш керек, көмүр кылыш керек. Көмүргө позволяет территория. Электрический 11 эле бар эми, ошол 11и калса пока еще. Мынабу Жакап элде канча строение бар, Орунбек? Экөө эле да, шеф, азыр курулуп аткандарда. Калгандары бүттү. Экөө тең незаконный экен, мыйзамсыз экен экөө тең. Могу стадионго куруп атыптыр, могусу биздин территорияга куруп атыптыр. Мыйзамсыз экен да баардыгычы. Уруксат документтери берилген экен да. Уруксат документтери берилген экен да. Так, иш чатак, Дөөлөт Курманбекович, иш чатак. Токко, светке надежда болбош керек. Эртең свет өчөт. Альтернатива болуш керек да: газ болуш керек, мазут болуш керек, көмүр болуш керек. Иш чатак. Так, сиз мага анда графигин бүт составить этиңиз. Дөөлөт Курманбекович менен барып туруп, ар бир котельныйга киребиз. 111 от казан дейсизби? Ооба. Баардыгы электрическийби бизде? Жок, 11 эле. 90 көмүрдө. 11 от казан. Хотя могул жерге көмүрдү запуск этиш керек, эл эртең кыйналат го. Артында баягы модульный бир контейнер бар көмүр менен. Ошол. Жарайт, ичинде жараксыз. Ошондо курсак болот да, место бар. Курса болот. Жаңы куруш керек. И мына советский. Мы же опоздаем уже, время поджимает. Алар менен чыгабыз буюрса. Иш Көмүр эки бөлүнгөн азыр. Сизге иш көп экен, Дөөлөт Курманбекович, өтө иш көп экен, өтө ушу заброшенный свалка экен да. От казандар баардыгы заброшенный свалка экен, карган эмес да мурдагылар, урууларчы. Баары ушул уруулардын баарын колун чабыш керек да. Эми вся надежда на вас, Дөөлөт Курманбекович. Ал жакшы буюлуп. Ооба. Баардык от казандарды караш керекпиз. Ушундай электрический от казандардын баардыгынча альтернативный болуш керек да. Сөзсүз түрдө свет өчүп калса, эл суукта калат да. Западныйда дайым суук болуп. Ошону сөзү караңыз. Значит, так, 18инен баштап анда от казандарды кыдыралы. Баардыгын графигин эметкиле дагы, бүт баардыгын карап, досконально ар бир от казанга кирелик, макулбу? Хорошо, давайте, работайте. Могул жер бардак, Дөөлөт аба, порядоктон кетет, түшүндүңүзбү? Квартплатка берет, дагы кетет, квартплатка берет, дагы кетет. Багылды, телефон жазып ал. Эме болсо, Кеңсайдан. Мен басайын деп. Кеңсайданбы, Энесайданбы, тактап телефондорун ал. Эже. Ошол үчүн акча бөлүнбөйт, бесхозный болгондо. Эже, жол бар беле мурда? Магазин бузулуп, бир үй калды да. Үй берсек болот. Азыр эртең чек мост курулуп баштаса, мына жол ачсак, альтернатива болот эле да. Азыр Нирванага чыгабызбы? Жолуна чыгабыз. Я. Баягы башталзага чейин. Так, могу буздубу, Абдумомун? Так, значит, наркы үйдү алсак, наркы үй бузулса, жол ачылат экен да. Все, могуну кантип сүйлөшкөнсүңөр, Абдумомун? Жок, бул азыр бирөө сатып алды буну. Мурда эски магазин болгон. Азыр бирөө сатып алып, эми бузуп атат. А, сен бузган жоксуңбу? Жок, ол өзү бузуп атат. Бирдеме. Мындай болуп атат, шеф. Мына жерде мына бир, эки, мына жерде үч чек бар экен да. Үч чекти сатып алып тур да, ушул жерге үй курам деп атат. Мына жолду ачам деп атат. Мына жолучу. Генплан боюнча жол бар. Мына үйдү эле алса, мына жер өзү ачылат негизи. Анда эмне, строительный фирма өзү ачабы жолду? Ошолор ачабыз деп. Ал жизнь ачпайт. Ачпайт. Ал жизнь ачпайт могусу. Бизге ошондой келип келди. Жок, ооба, болбойт да. Дом кантип салат булчу? Наоборот, азырчы муну менен сүйлөшкүлө да, наркын эметкиле. Замирбек Башевич, Замирбек Башевич, мындай жол ачыш керек экенбиз. Жол ачылганда каяктан болуп калат бул? Бул Осмоновго барат. Осмонова азыр кирдик го көчөгө. Ошого кирет. Достуктан чыгат, э, Достуктан. Жок, Барсбектен өткөндөн кийин. Жок, биякта жол жок экен го, домдун арасы. Бар да. Бар. До конца чыгат. Мектептин аркасындагы. Достор чайканасынан чыгат. Достор деген. Жок, могул жерде жол жок экен дейм, могу домдун аркасы экен. Азыр өттүк го. Машина бар. Жол бар экен, машина келет экен бери. Ошо эмнеге? Домго чейин машина келет да. Нар жактан. Ар жактан. А, тетияктан жол бар, э? Забор бар эле, жылдырып алып койсо болду, жол ачылат. Мына эки үйдү алыш керек экен, мына забор бир аз жылса, а? Азыр бул эл каяктан өтөт? Алды менен айланып өтөбү? Ошол садик жактан эле кирет. Пробка кылат. Барсбек жак менен айланып келет да. Барсбекке пробка берет да. Барсбекке күч келет. Бекбалаева чейинки көчө бар го, ошол. Ооба. Анан Азыр мына Осмоновго чыгат, а? Нирвана. Нирван. Нирванага чыгат. Бияк машина базар. Бияк машина базар. Эртең мына мост курулуп баштаганда бул дагы альтернатива болот эле да. Наракта стройка Ооба. Эң туура болот. Разгрузка болот. Разгрузка. Замирбек бай, сүйлөшкүлө. Эме, Умайс, Мирлан, сүйлөшкүлө, макулбу? Мына эки үй менен сүйлөшкүлө дагы, эметели. Көчүрүп жер берели ордуна. Ассалам алейкум. Алейкум салам. Кандай, саламатсызбы? Кандай, тууганым, жакшы, иште жакшы, тууганым. Все, ошондо могу эки үйдү алып туруп эме боло турган болсочу, эмени бир аз бияка заборду жылдырабыз. Столбалар. Ооба. Болот. Айтыңыз, а. Мен ушул жерде төрөлүп өскөнмүн. Бул жерде Кыргызстан айылы бар. Анан могу западный 80-жылы башталып, могу 87 бүткөн. Могул жерлер бош болчу. Могул жерге незаконно мына үйдү салган ким берген бул жер? Могул жер өзү генплан боюнча Жол. Жол бияка чыкмак. Могу Ак Тилекке жол бар. Ооба. Анан бул кийин эле үй салынып кетти. Ким сатты буну, ким берди, аны мен билбейм да. Анан сизден бир өтүнүч. Мен кат менен да кайрылдым. Мен мына Төрөкөн айылдык аймак, Кыргызстан айылында Мырза көчөсүнүн жашоочусумун да. Жолубуз в общем талкаланган. Кайсы? Жок, Кыргызстан. А, билем аны, билем. Ошол боюнча сизге кайрылып. Болду. Бир маршрут же эч нерсе жок. Болду. Так, мына түшүндүңөр, э? Түшүндүм. Болду, түшүндүм. Ага, мыйзамсыз да могу, карачы бул. Я. Баардыгы мыйзамсыз. Я. Ооба, могуну дагы калтыргыла, түшүндүңбү? Булар өзү өткөндө эметкен, билесиңердеби? Сүйлөшкөн болчук. Могу нары жагычы? Я. Жок, муну көчүрүш керек да, кара, жолго куруп алганда бул совсем элечи. Бул вообще жолдо турат. Неме, Азамат Каныбекович. Дөлөт, сиз иштей бериң. Иштең, баштаңыз, ишти баштай бериңиз. Чакырың. Могуну айтам, бербеш керек бугачы. Ушул тарапта 5-6 үй бар, ошону Ай. Карма, жолго салып алыптыр, совсем эле уят эмеспи? Эртең расширение болуп калса кандай болот анан? Эртеге мына көпүрө эмеси, мына альтернатив жол болуп каттап турабыз. Я. Кара, могу жолго салып алыптыр, прямо жолдо турат. Я. Неме, Замирбек Баевич, катуураак иштейсиң сен. Түшүндүңбү? Азыр ушул жерде баардык үйлөрдү иште. Ушул жактагы. Ооба, оң жактагылар. Карама, жолго салып алыптыр.